Аллахтын тынчтыгы, рахматы, берекеси болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүнкү темабыз сахабалардын напсин жеңиши. Сахабалардын пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассаламга болгон урмат сыйы. Азирети Анас радиаллаху анху мындай дейт: Бир күнү Азирети Абу Бакир менен Азирети Умар радиаллаху анху баш болгон сахабалар Аллахтын элчисин саллаллаху алейхи вассаламды күтүп отурушканда, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам келип калды. Азирети Абу Бакир радиаллаху анху менен Азирети Умардан радиаллаху анхудан башка эч ким пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын жүзүнө тик карай алчу эмес. Азирети Абу Бакир радиаллаху анху менен Азирети Умар радиаллаху анху Аллахтын элчисине саллаллаху алейхи вассаламга жылмая тиктешчү. Ал дагы бул экөөнүн жылмаюусуна жылмаюу менен жооп кылчу. Сахабалардын пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын алдында олтурушу. Усма бин Шарик радиаллаху анху мындайча баяндайт: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алдына башыбыздагы кушту учуруп жиберчүдөй кыймылсыз олтурчубуз. Эч ким сүйлөчү да эмес. Бир күнү ушундай абалда Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам сөздөрүнө кулак тосуп олтурганыбызда, бир топ киши келип: "О Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, Аллахтын эң сүйүктүү пенделери кимдер?" деп сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Кулк мүнөзү эң жакшы болгондор", – деп жооп берди. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам сүрдүү көрүнүшү менен адамдардын сыйына ээ болушу. Бара бин Азиб радиаллаху анху мындай дейт: Пайгамбарыбыздан саллаллаху алейхи вассаламдан бир маселе тууралуу сурамакчы элем. Анын сүрүнөн суроого батына албай 2 жыл жүрдүм. Машалла, урматтуу мусулман бир туугандар, сахаба радиаллаху анхулар ийгиликке жеткени ушу пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга өтө катуу ишенишчү, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды сүйүшчү, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга эргешчү да. Эми ортодо мушриктер болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар экенине ишенчү, бирок өзүнүн текеберлиги, өзүнүн менменсингендиги менен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды ээрчиген жок да, сүйгөн жок да, алар да ийгиликке жеткен жок да. Эми ортодо мунафыктар болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ишенчү эле, пайгамбарыбызды ээрчигенге аракет кылчу эле, бирок эмне, сүйгөн жок да, алар да ийгиликке жеткен жок да. Эми сахаба радиаллаху анхулар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды сүйүштү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ишеништи, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ээрчишти, эргешти, алар ийгиликке жетти да. Ошого сиз менен биз дагы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды ээрчип, пайгамбарыбыздын сүрөтүн, сыйрат, сариратын туурап жашап, ошол пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын артынан кете турган болсок, сахабаларды ээрчисек, пайгамбарыбызды ээрчисек, ошондо анан сиз менен биз дагы ийгиликке жетебиз, иншалла. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга, Алла Таалам берекелүү күн насип кылсын.